Жаш бала болсоң деле оор болот да. Мен ошол мезгилде эле түшүнчүмүн да, мындай мага ким кандай мамиле кылып атат, ким мени кандай карап атат. Же мен ошол мезгилде бир аз зирек болгонмунбу, билбейм, бирок менин эсимде калып калган да ошол мындай эс тартып турган учурдагы эле нерселер менин эсимде да дагы элечи. Бул оор эле нерсе чындыгында. Мен тайэнемдин колунда жүрөм да. Анан өзүмдүн апам болсо ай сайын, эми өзүңүн апаң келет, өзүңүн баласы болгон үчүн дагы мага аябай жакшы мамиле кылып, өзү сагынып келет да. Анан анын жанынан чыкпай бир 3-4 күн жүрөсүң, анан кийин кайра кетет. Ошол кеткендеги учур мен үчүн аябай трагедия болчу да. Мындай жаңы эле өзүңүн апаң келип, анан жаңы эле көнүшүп, жаңы эле жашооң сонун болуп баратканда, анан кайра кеткен жери мен үчүн аябай мындай стресс болчу да. Анан бул жагынан балага оор эле болот да. Ошон үчүн мен ажырашпагыла деп айтат элем да.